Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад университети Жалал Абад колледжи. БКМК 420 тайпасынын студенти Кадырова Ирода, мугалим Жумабаева Замира эжекеге кайтарым байланыш. Тема: логарифмалык функциялар жана анын касиеттери. Тема боюнча кыскача айтып өтсөм, логарифманы камтыган туюнтмалар: кайра өзгөртүүлөрдө, эсептөөлөрдө, теңдемелерди чыгарууда логарифманын касиеттерин колдонууга болот. Бизге берилген тапшырма: биринчи кроссвордду толтуруу. А. Аритмос бизче эмне деп аталат? Сан. Л. Биздин темабыз: логарифм. Г. Тема кайсыл тилден алынган? Грек тилинен. Е. Теңдештик эмне деп аталат? Негизгиси. Б. Швейцар математиги ким? Бюрги. Р. Шотландия математиги ким? Непр. А. Логос бизче эмне деп аталат? Катыш деп аталат. Кийинки тапшырма: мисал иштөө. 0,5 негизи боюнча 0,5 санын алуу үчүн сандын логарифмасы 1ге барабар. 0,5 негизи боюнча 0,125ти алуу үчүн сандын логарифмасы 2ге барабар.